бар экен, демек Кыргызстандын желегин дала ирет жилдиртет деген ишеничтебиз. Азыркы жуп болсо эми бул Нурсултан Ириспай уулу менен Камалдинов, Исламидин Камалдиновтун ортосунда кайрадан Өзбекстан жана Кыргызстан. Нурсултан Ириспай уулу кызыл бурчтан чыккан, кара ак чолокшун менен жүргөн. Ал эми кызыл чолокшун кийип жүргөн, ал Исламидин Камалдинов өзбекстандык Ферганадан Нурсултан Ириспай уулу Ош облусуна. Эки мушкер тең активдүү, булардын салмак чендирдиги 80 килограмм, бойлорунун узундугу 1.80 тегерегинде. Албетте ал тууралуу азыр кененирээк айтпайбыз. Ал учурда ошентип эки мушкер тең бири бирин качырып кирип барып кармашып калган каргас болду. Жана Нурсултан Ириспай уулу өзбекстандыктын азыр үстүндө. Нурсултан 1994 жылы төрөлгөн. Исламидин өзбекстандык мушкерге караганда, Исламидинге караганда 4 жашка кичүү, бою 1.77 м, бөрү деген кайманатын ээси Нурсултан Ириспай уулу мына азыр атаандашын үстүндө Web Selection турнирінде жеңүүчү аталган. Грэплинг боюнча Азиянын чемпиону, кулатуу Иртаймаш боюнча дагы чемпион. Ушундай буга чейин карьерасында ийгиликтерге жетип жүргөн Нурсултан Ириспай уулу буга чейин 7 ирет профессионалдык рингке чыгып, анын 7-сүндө тең жеңүүчү аталган. Азырынча жеңилүү эмне экенин биле элек. Кылыч Кароновтун шакирти Нурсултан Ириспай уулу азыр атаандашынын үстүндө мына ишенимдүү жүрүшкө чыгууга аракет жасап атат. Нурсултан деп германдардын колдоосу бизге чейин угулууда. Исламидин Камалдинов 4 жашка улуу Нурсултанга караганда буга чейин 2 ирет жеңишке ээ болгон профессионалдар арасында жана 2 иреттен чыккан. Мына азыр сериялуу соккулар ушул жерден ишке ашып баштады. Таптакыр коргонууга мүмкүнчүлүк жок дегенде, бирок ары толгонуп бери толгонуп атып Исламидин Камалдинов бул ирет ийгиликтүү болуп кетти. Жана бул жерде эмне болду? Эреже бузуу болду окшойт, ошондуктан токтотуп туруп кайрадан беттешти улантты. Дал ушул абалда сокку уламдан улам иш жүзүнө ашып атат. Калыс беттешти токтотконго аргасыз, анткени Нурсултан чалуун токтотчу түрү жок болчу. Нурсултан Ириспай уулун жеңиш менен куттуктайбыз. Азамат таптакыр мүмкүнчүлүк берген жок Исламидин Камалдиновго. Башынан аягына чейин атаандашын үстүнө чыгып алып сокку узатып атып жеңишке ээ болду. Ал мезгилде Исламидин эмнегедир калыс беттешти токтотуп койгонуна нааразычылыгын билдирип жаткандай. Бирок Нурсултан татыктуу жеңишке ээ болду. Калыс токтотпосо Исламидин Камалдиновдун ден соолугуна зыян келмек. Нурсултан Ириспай уулу 2:40 секундада техникалык нокаут менен өзбекстандык мушкерди жеңди.